Саламатсыздарбы? Бизде бүгүн конокто адам укуктарын коргоочу Турсунбек Акун, мурдагы омбудсмен, азыр консолидация жана диалог кыймылынын төрагасы КДК. Жакында сиз президент менен жолугупсуз, тышкы иштер министри менен жолугупсуз, башкы прокурор менен жолугушуп. Эмне болуп кетти, эмне үчүн жолуктуңар жана эмне маселелерди талкууладыңар? Эми президент менен көптөн бери баягы убактысы болбой жүрдү да. Көптөн бери жолугалы деп максат менен жолуга албай жүрдүк. Бирок эң негизги президент менен бир топ убакытка жакшы кенен жолуктук. Ошондо Кыргызстандагы адам укугунун жана эркиндигинин абалы, сөз эркиндигинин абалы, анан жалпы эле демократиянын келечеги жөнүндө сөз болду да. Эң негизгиси мына 1 жылдан ашуун кармалып аткан адам, мен эң биринчи президентке мен айттым, Кыргызстандагы болуп аткан жетишкендиктер болуп атат, социалдык жактан, экономикалык жактан объекттер салынып атат, жолдор салынып атат, жаңы бийлик келгенде көп иштер болду. Аны элдин баары көрүп атат, жакшы иштер бар деп. Анан биз 20 как раз 3 жылдыңыз менен дагы куттуктайлы деп 3 жыл болуп калган как раз мен киргенде. Анан бир жакшы иштер бар, бирок ошондой болсо дагы адам укугу боюнча, сөз эркиндиги боюнча бир топ кемчиликтерге, олуттук кемчиликтерге жол берилип атат. Адамдар массалык түрдө биздин саясатчылар, укук коргоочулар, коомдук ишмерлер камалып атат. Мына былтыр октябрь айында, мурдагы жыл октябрь айында. Анан журналисттер камалып атат, кээ бир депутаттар камалып атат. Ошон үчүн биз баягы түзгөн демократия, борбордогу Азия демократиянын аралчасы деген ошондой болбой атат. Ошон үчүн анан бир топ проблема болуп атат Кыргызстанда. Вот ушул боюнча иске келип атам. Жанагы адамдардын үстүнөн сот жүрүп атат. Кемпербат деген окуя боюнча. Ал жерде ачык сот жүрбөй, жабык сот жүрүп атат. Ушул боюнча урматтуу президент, баягы сиздинге атайын келип атам. Биз азыр демократиянын куралы дегенбиз, укуктук мамлекеттик курал деп жүргөнбүз өмүр бою күрөшүп. Анан сиз ушул маселе боюнча бир өзүңүздүн пикириңизди билдирип, как президент катары иске келип атам деп айттым. Ошол жөнүндө сөз болду. Анан эми президент болсо, эми биз аны түшүнөбүз деди Турсунбек. Сиз ошо көп адам укугу боюнча жүрөсүз. Бирок эми жана кармалган адамдарды биринчиден мен анын ишине кийлигише албайм. Аны укук коргоо органдары, МВД, прокуратура, соттор өзүлөрү карап атат. Бирок ошондой болгондо дагы алардын дагы туура эмес жактары болуп атат. Эноос сүйлөгөн жактары. Ошо баягы оюна келгендин баарын сүйлөп, баягы мыйзамды бузуп, анан мамлекеттик бийликке коркунуч келтирип, туура эмес фактыларды жарыялап, ушундай кылгандары туура эмес деген баягы өзүнүн баягы ойлорун айтты да. Бирок мен айттым, эми кандай болгон күндө да бизде сөз эркиндиги бар да. Мына Конституциянын 32 статьясында мен дайыма айтып жүрөм, 30 статьясында, 39 статьясында биз иштеп чыккан. Ошонун баары ар бир адам өзүнүн пикир эркин билдирет деген турбай бар да, урматтуу президент. Анан эми ар бир адам тынч чогулууга дагы 39 статьяда турат. Ар бир адам тынч жыйын өткөргөнгө. Алар тынч жыйын өткөрүштү, пикирин эркин билдиришти, кемпирабад кетпесин деди. Сиз жетектеген бийлик кемпирабадты берип атабыз. Берилиш керек, анткени анын ордуна биз канчалаган гектар жерлерди алып атабыз, пайдасы Кыргызстанга болду деп сиз айттыңыз. Анан ошондой чечим кабыл алынып, силер баягы силердикин эл туура көрдү, мындай коомчулук, анан эл. Анан ошон бирок алар мындайча айтканда, мындай орой айтканда жеңилип калды. Бирок деген ал өзүлөрүнүн көз карашын айткандыгы үчүн аларды жазалабаш керек да. Эмне үчүн отурат? Аларды мен күнөөлүү деп айта албайм. Булардын күнөөсү жок деген пикиримди айтсам, анан айтат, эми анын баарын сот чечсин, мен ал ишке кийлигишип алам. Бирок бизде демократия да керек, адам укугу да керек. Биз укуктук мамлекетти куруп атабыз. Демократияны четтебейбиз, бирок эноос сүйлөгөндөргө баягы биз анткени ошо Кемпирабад боюнча мына чек ара маселесин ушул убакка чейин бир дагы президент чечкен эмес. Мына ошол коргонуу процессинде эч ким караган эмес. Биз азыр коргонуу процессин бүт коргонуу жөндөмдүүлүгүн чыңгап атабыз. Чек ара маселесин чечип атабыз. Өзбекстан менен чечтик. Мына эми Кудай буйрса март айында Тажикстан менен чечели деп атабыз. Бир дагы эмне үчүн аракет кылып, ошол саясатчылар эмне үчүн убагында аракет кылган эмес? Бардыгы чоң кызматтарда жүрүштү. Президенттер менен иштешти. Эмне үчүн чек араны чечпейт? Бүт бардыгы ошо менин бактыма туш келип атат. Ошон үчүн бирөөдө чечиш керек да, бирөөдө жаман көрүнүш керек да деп анан ушул пикирлерин айтты президент. Анан мен айттым, эми ушу кандай болгон күндө дагы урматтуу президент, ушуларды бир сиз дагы Кыргызстандын журт башчысы болосуз. Сиз кандай болгон күндө да айкөлдүк кылыш керек, кечиримдүүлүк кылыш керек. Буларды чыгарып, ачык сот кылып чыгарып, күнөөсү жок болгондон кийин ушундай кылсаңыз болот деди. Анын баарын сот чечет. Бирок ачык сот боюнча мен ойлонойн, сиз дагы бекер келбейсиз.
бул боюнча мен тиешелүү структураларды, сотторду, башкаларды эметип, башкы прокурорду, министр МВДны чогултуп, анан жакында сизге жооп берели. Ушул ачык сот боюнча деп мага жооп берди. Мага четке каккан жок, бул боюнча мен сизге жооп берейин деди да. Кыскасы баягы диалог болду да, президент экөөбүздүн ортобузда диалог. Анан мен дагы өзүмдүн пикирлеримди айттым. Адахан Кымсанбаев жөнүндө дагы бир топ фактыларды айтып берди. Биз ал киши да макул болгон. Үйгө чейин чакырдым, үйгө чейин үй бүлө менен чай берип, антип мынтип сүйлөшүп, анан бир чечимге келгенбиз, иштешебиз менен дегенбиз. Анан деген дейт, анан 2-3 күндөн кийин кайра башка сөз сүйлөп атат дейт. Андан тышкары биз ошо Мадамаров жөнүндө айтып атат. Анан өзгөндүктөрдү дагы өзүнчө чогултуп, анан жабык жыйын өткөргөнбүз дейт. Өкмөт, жалаң мамлекеттик органдар, анан өзгөндүктөрдү чакырганбыз дейт. Ошо жабык жыйында дагы Адахан Кымсанбаев макул болгон дейт. Кемпирабад боюнча мен өзгөндүктөр кандай болсо ошондо алардын эмесинен чыкпайм деген дейт. Анан кайра эле 3 күндөн кийин кайра башка сөз сүйлөп кетти дейт. Баягы сүйлөшкөн сөзгө турган жок дейт. Ушинтип атса биз кандай кылабыз дейт. Эми алар саясатчы болгондон айткан сөзүнө турушсун да. Анан деп анан бирок эми мен айттым, кандай болгондо дагы парламентте да оппозиция керек да. Кандай болгондо дагы баягы ар бир адам өзүнүн пикирин билдириш керек да бизде деген. Мына ошо блогерлер камалып атат, журналисттер камалып атат. Алар президент айтат, булар блогерлер, журналисттер эмес, булар чыныгы журналисттер эмес, билими жок, тияк бияк, адис эмес дейт. Эми кандай болгондо Кыргызстандын жаранында конституция биз иштеп чыккан конституция жазылган да. Ар бир адам өзүнүн пикирин эркин билдирген. Эми алар биздин жарандар да эркин билдирип атат, пикирин айтып атат. Туурабы, туура эмеспи, өзүн эркин билдирди. Деп мындай президент менен мындай эме диалог иретинде болду. Эми сыйлады окшойт, жашымды сыйлады, басып өткөн жолумду сыйлады. Ушундай болду да. Ал эми башкы прокурор менен, Курмак Кызылышев менен ушул маселени, эмени Кемпирабад маселесин да көтөрдүк. Ага да айттым, эми силер надзор кылышыңар керек да. Бул эми сот жүрүп атат, жабык өтүп атат. Анан сиз кандай кылганыңыз? Эмне үчүн мындай кыласыз? Десе мен биз соттун ичине кирише албайбыз, Турсунбек. Сот чечип атат. Мен ачык сот кылабы, жабык сот кылабы, мен чече албайм аны. Анын үстүнө бизде надзор гана бар. Бизде бүт тергөөнү алып койду. Тергөөнүн жарымын МВДга берди, жарымын башка ГКМга берди. Кайтарбады беле прокуратурага? Прокуратурага менен МВДга кайтарып койду азыр. Экөөнө. Ошондой. Жарым-жарымдап. Эме прокуратурадан алып койду дейт. Биз азыр тергөөнүн ичине кирише албайбыз дейт. Андан тышкары айтат, соттун ичине да кирише албайбыз дейт да, ушундай. Анан ачык өтсө, эми ал соттун ичи да, мен кантип кийлигишем деп ал киши айтат. Анан эме боюнча айттым, тиги жанагы Арстан Алайдын өлүмү боюнча мен айттым, эми сиз мына коллега өттүңүз жакында, коллегада чечим чыгарыңыздар. Арстан Алай боюнча өлүмү боюнча бир особый эчтеке айткан жоксуңар, баягы иш козголот тигибу, жанагы кыз камалат дедиңиз, жанагы атайын жоопкерчилиги болгон кыз. Начальник СИЗОлордо дагы жоопкерчилик тартабыз дейт. 31 колониянын жетекчилигин тартабыз дейт. Бирок өзү баягы муну өлүп калыптыр дейт, деди да. Анан мен айттым, кылмыш жаза кодексинин 313 статьясынын негизинде жанагы улуттар аралык кастыкты козутуу деген статья, бул көп деле оор статьяга кирбейт да. Аны өзү дагы мойнуна алды башкы прокурор. Мунун негизинде сөзсүз түрдө камаш керек эмес. Үй түрмө кылып туруп эле, үйдөн алып барып соттоп, же болбосо иш козголсо болот эле десем, аныңыз туура дейт. Бирок эми анын башка да заявлениялер келип түшкөн ал кишиге дейт. Башка да заявление келип түшкөн, анын баарын мен айта албайбыз. Ошон үчүн бирок деген жанагы түрмөдөн өлүп калганы, конечно, карабай койгону, караш керек болчу раз камаганы. Кандай болгондо мамлекет жооп берет да дедим. Ал киши кудаймын деп жүргөн, биз аны колдойм деген алыс жок, грамотлы кишини. Бирок кандай болгондо да камагандан кийин мамлекет ошо камакта жаткан адамга сен мына бирдеме болуп калса мамлекет өзү жоопкер болот деген пикиримди билдирдим. Анан Көлбаев боюнча дагы, Камчы Көлбаев боюнча да айттым. Эми кандай эми ал соттун анан прокуратуранын негизинде бизде өлүм деген жок. Ал өлүмдү жойгонбуз. Анан кандай эми ал атып салганы кандай болот десем, ал каршылык көрсөт дейт. Бизде андай фактылар бар дейт, каршылык көрсөткөн боюнча. Ал ошондо закондо көрсөтүлгөн дейт. Ал боюнча закон бузуу жок ГКМБ тараптан дейт. Ошондо мен да өзүмдүн пикиримди билдирдим. Негизи мындай радикалдуу шарттарга барыш кандай туурабы же туура эмес. Бул кандай болгондо биз криминалды колдобойбуз, анын аракеттерин колдобойбуз. Өмүр бою криминалга биз каршы жүргөн адамбыз. Бирок деген кандай болгон криминал болгондо да адам, ошол адамдай мамиле кылыш керек. Ал кандай болгондо дагы ал баягы ошол бир эгер каршылык көрсөтсөк, башка кылып жарадар кылып антип мынтсе, анда бир жөн десем айтат, обязательно бирөөнү жарадар кылыш керек беле дейт. Биз алдын алдык дейт. Алдын алган аракеттер болуптур ГКМБ тарабынан.
деп баягы өзүнүн пикирин билдирди да. Кыскасы баягы аны менен дагы баягы диалог, талаш тартыш ушундай маанидүү өттү да башкы прокурор менен. Талаш тартыш. Эми талаш тартыш диалог да мындай. Ал киши дагы өзүнүн анан жана эмелер боюнча ошо Кемпирабад боюнча кармалгандар боюнча дагы айтып атат. Эми биз укуктук мамлекетке баргандан кийин алар дагы бирдеменин сүйлөрдү ойгонуш керек да. Мына сиз да өзүңүз саясатта жүрөсүз. Мен дагы сизден кийин келатам эмеде укук коргоо тарабында сот болуп, башка болуп. Биз ушул экономикабыз көтөрүлбөй атат, мамлекеттин маселеси чечилбейт, социалдык маселе. Биз өмүр бою эле саясат менен жүрдүк, эми кичине бир мындай ар ким өзүнүн ойлогонун эле сүйлөй бербей, мындай ар ким бир мыйзамдуулук негизинде кылбайбы, айткан сөздөрүнө жооп бербейби деген ойлорду айтты да. Мындай байкаш керек болчу, өзүлөрү күнөөлүү дегендей пикирлерин билдирди да. Эми сөз сүйлөгөндө сүйлөгөндүн артында эмне болот? Колдон кармамайынча баягы мурдагы мыйзамдар боюнча күтчү да. Мына тигинтип сүйлөп атат, булардан минтип сүйлөп атат, бирок бир аракет кылганга чейин күтүп, анан ошо аракет башталганда анан кармачу да. Мынакей ниети ушундай экен, мына баштады, ошон үчүн орусча айтканда на месте преступления деп атат, жазып аткан бир нерсени жазып аткан учурунда. Ага чейин болсо аракети жок, жөө эле сөз болсо. Мен эми ошону айтып атпайбы, эми алар эмне жол тосуп алдыбы, же курал жарак табылдыбы, же сүйлөшүп атабы, мен президент болоюн, мен премьер болоюн, давай министрликти бөлүштүрөлү, мына бийликти баланча числоду алалы деп аткан боюнча далил барбы? Же андай далил жок да. Десем айтат, бул алдын алып ой бар, ошондо арам ой болгон. Бийликти алуу боюнча. Ой үчүн. Анан ой үчүн ал эметкен болбойт да. Ал ой болобу, ал ишке ашкан жок да. Ал ой ал болду, болбоду, аны да далилдеш керек да, ой барбы жок. Мисалы ошол эле эме боюнча дейт, Кемпирабадтар боюнча ошол элге таянып башкы прокурор айтат, ошо Кемпирабадты беттерине кармап, булардын максаты ошо бийликке баруу болчу деген сөздү айтат. А мен айттым. Кантип да анан анан мен айттым, ал булар Кемпирабад боюнча өзүнүн пикирлерин патриот катары, жаран катары өзүлөрүнүн пикирлерин гана билдирип атты да. Биз бийликти алалы деген жок десек, айтат 10 000 киши чогулуп анан чогулталы тигинтели минтели деп айтты деп. Президент айтып кетти ал боюнча. Мен айттым, эми бизде мисалы Акаевдин убагында Акаев кетсин деп 20 000 болсо 50 000 киши чыкчу элек. Мына ошол эле Бакиев кетсин деп канча киши чыгып атат. Атамбаев кетсин деп канчалар миңдеген адамдар чыкты мисалы. Баарыбыз эле жүрбөдүк мына. Биз Акаев кетсин деп канча жүрдүк, камалдык, сабалдык. Бирок Акаев бизди давай деп камап салган жок да, сен мен кет деп айтасың деп мисалы. Анан деп ошонун баарын айттым мен. Мына сиз деле жүрбөдүңүз, жок, мен жүргөн жокмун дейт. Сиз жүрдүңүз дейт. Эми макул, сиз жүрбөсөңүз башкалар жүрдү да. Президентибиз деле Камчык Ыдырышев деле өзүнүн пикирлерин ачык билдирип жүргөн, бийликке каршы жүргөн, пикет кылган, митинг кылган. Аларды ал боюнча эметкен жок, куугунтукка алды деп айтууга болбойт. Ошон үчүн биз эми демократия укуктук коомду куруп, Борбордук Азия демократиянын аралчасы деген бир чоң максатты койгон элек, анан ошондон четтеп баратпайбызбы? Азыр мына дүйнөлүк коомчулук эмне деп карап атат? Биз андан көп жана четтеп кеттик. Ошого барбашыбыз керек. Конечно, көп жакшы жактар бар. Мисалы, мен айттым, бизде тартип болуш деген эмне тартип? Тартип болгондо бир 1000 киши же 500 киши же чыгып алып, бир топ чыгып алып эле президент кетсин дегенде болбойт. Ал үчүн мыйзам керек. 5 жыл, 6 жылга мөөнөткө шайланды, ошо мөөнөтүн өтөш керек. Анан чыгып алып эле бир топтун талабы менен кетиришкен болбойт. Анан чыгып алып тиги кызматтан кетсин, президент кетсин деген дагы ЭНОсту токтотуш керек, конечно. Пикирин айтса болот, но бирок жөн эле баягы дешевый популизм кылган өзү дагы туура эмес. Ошон үчүн мен ойлойм, бардык мыйзамдын негизинде болсун. Только баягы мыйзамдуу шайлоо менен келиш керек. Ошого жол бирок деген ар бир адам өзүнүн пикирин эркин билдириш керек да. Ансыз болбойт да. Сөз эркиндиги деген Кыргызстанда, Борбордук Азиядагы эң чоң жетишкендигибиз ошол болчу. Ошондон биз тилекке каршы кийинки убакыт мына акыркы 1,5-2 жылдан бери четтеп баратканыбыз туура эмес деген пикирибизди билдирдим. Анан ким менен дагы Кулубаев мырза менен дагы ошону айттым. Эми сиз кандай дейсиз? Жээнбек Молдоханович, мына сиз министр болуп атасыз. Сиз аябаганда көп өлкөлөргө барып атасыз президент менен кошо. Көп делегацияларды кабыл алып атасыз. Анан сизге мындай кандай адам укугу боюнча кантип жооп берип атасыз десем, конечно, мага оор дейт. Эң биринчи мен кабыл алып атам. Канча делегацияга кошулуп атам. Кыргызстанда ушунча камоолор боюнча мага жооп берүү өтө кыйын, бирок ал деле ушинтип айтты. Ар бир адам да билиш керек да. Биздин демократия керек, бирок анын бардыгын бир башаламандык кылып, оозуна келгенде сүйлөп, баягы биздин стабилдүүлүккө коркунуч келтирип аткандары өзү туура эмес деп баягы өзүнүн пикирлерин билдирди. Ал өзүнүн позициясында калды. Мен болсо айттым, бул туура эмес. Жана дүйнөлүк коомчулуктун айтып атканы деле туура. Алар да сын пикир менен билдирип атат.
ал эскертүү деп атат. Биз эми Түркменистан же башка мамлекет эмеспиз да, же бир тиги такыр эле Южный Северный Корея эмеспиз да. Биз демократия жолун алгандан кийин ошол жол менен кетишибиз керек деп десем, да, туура айтасыз дейт, туура айтасыз деп. Анан ушу бирок деген мен да айтып атам, биз демократиялык укуктук жолдон тайбайбыз деп айтты да Жээнбек Молдоканович да. Мына сиз өзүңүз айтып кеттиңиз, 3 жылдын жыйынтыгы деп, жыйынтыктар чыгарылып атат. Кандай бир жакшы жагы менен жаман жагынан эмнени айтат элеңиз? Бул сындай турган жагын айттыңыз, Башка жагынан? Эми эң биринчи маселе кандай болгондо да кемпир абат туурабы, туура эмеспи, анын баарын тарых аныктайт. Бирок кандай болгондо дагы президент дагы Камчы Кыдыршаевич да, булар мен ойлойм, булар мына элге каршы бир иштейт дегенден алысмын да. Булар патриоттор. Баягы аларды мен мурдатан эле билем да, депутат болуп жүргөн кезинде, саясатчы болуп жүргөн кездеринде камалып жатып, экөө тең камалып жатканда канча жолу акыйкатчы катары кирип чыктым, 13-14 жолу кирип. Алардын эң оор учурларында алар менен бирге чогуу мындай алардын абалын көргөн адаммын да, колуман келишинче поддержка кылып. Мына Садам Нурматович камалып жүргөндө анын балдары менен, инилери менен чогуу камалган адаммын. Ошон үчүн мен ойлойм, алар бир элге каршы ишти жасайт, жеп ичет дегенден алысмын да. Бирок мына ошол эле чек ара маселеси мына Өзбекстан менен кандай болгондо да чечилип атат. Мына азыр Тажикстан менен чечилип аткан. Ушуга чейинки жетекчилер чечип койсо болот эле да. Бардыгы эле качып жүрбөдү. Анткени чек ара маселесин чечүү өтө татаал экен да. Көп күч келет экен. Сатып ийди, атып ийди, тигинти, минти, жаманатты сөзгө калат экен. Мына азыр дагы бийликке сөз тийип атат. Анан ошого карабастан чечип атат бул чоңну. Анан экинчи жеткен Кумтөр маселеси. Кумтөр маселесин кандай алган да чоң иш кылды. Кумтөрдү улутташтырып, мамлекеттин колуна алып, мына азыр мамлекет өзүнүн жыйынтыгын көрүп атат. Кандай болгондо да мына канча 70% аларга кетчү эле, 30% эле бизде болчу, туурабы, билесиңер. Анан тышкары дагы көп маселелер, мына ошол эле маданиятка, адабиятка, ошол эле жолдорго, социалдык объекттерге менен айтып аттым. Ушундай бир 3 жылдын ичинде көп мындай иштер жүрүп атат. Аны уже зарплата көбөйүп, эми билбейм, мен муну көрө албагандар да бар, бирок мен укук коргоочу эле эмес, жөнөкөй жаран катары мындай көргөн адамды айтыш керек да, көп өзгөрүүлөр бар. Анан бирок кандай болгондо дагы, анан өлкөдө да жана карыздар төлөнүп атат, мисалы жана коргонуу тарабы менен айтып кеттим. Мына ушуга чейин коргонуу тарабы, мына Баткен окуясы болду, башка болду. Бир байектер 30 байек келсе, ошону коргой албай ошол 20-30 байектен коркуп, Акаевдин командасы эмне болду эле, туурабы? Мына мен да ошол жака народный дипломат катары бардым. Абал өтө оор болчу. Азыр көп жагынан эле мына үйлөр курулуп атат, башкалар курулуп атат, объекттер салынып атат. Эми ушунун баары болуп аткан окуя да. Мында айтпасак болбойт да. Бирок ушунун бюджет көбөйүп атат, эми триллионго жетти деп айтып атат. Эми мен экономист эмесмин. Бирок ошондой чын болсо бул чоң нерсе, бул чоң жетишкендик. Анан премьер-министрибиз дагы министрлер комитет төрагасы да, ал дагы колдон келген аракетин жасап атат, как финансист катары. Мына башка команда дагы азыр Нарым мырза. Командасы көбү жагынан күчтүү. Министрлер, мисалы көп эле министрлер, ошол юстиция министри, мына Алымкадыр мырза, Бейшеналиев, мына ушул көп министр, мына ушул Жээнбек Молдоканович, алар адистер келип иштеп атышат. Көп министр, кыздарыбыз иштеп атат, кээ бир Минобразованияга дагы жакшы министрди алып келди. Мына команда жакшы, бирок деген ортодогу, сизге дагы көп жолу айттым, ошо ортодогу жанагы звено, баягы аппараттагылар, ошол МВДда, СНБда болобу, прокуратурада болобу, башка аппаратта, өкмөттө болобу, ортодогу эле баягы көп жылдан бери баягы коррупция менен жолосо эмекеткен эмет, ошол аппараттар калып атат деле каршы. Бийик верхушка баягы эметкеме алмашкан менен ортодо аппарат ошол бойдон эле калып атат. Анан алар баягы эле кошоматчылык, баягы эле коррупция, баягы эле кыргызчылык, баягы мыйзамды аткарбагандык, баягы эле ошол эле уланып аткан тилекке каршы. Мына МВДда, мына же болбосо прокуратурада канчалаган адамдардын тагдыры сынып атат. Канчалаган азыр адамдар, мына ошол эле Ажимедовдун иши, мисалы Кубандын иши, мына аны кайра камалды. Анын бир туугандары мына бүгүн сот чечим чыккан. Ошол бир туугандары боюнча. Эмне боюнча? Аларды ошол баягы өзүнүн мекеменин ак ниетти басып алды деген күнөө боюнча. Басып алды деген боюнча. Мына бүгүн сот чыгып атат. Сот чечим бүгүн чечим чыгыш керек азыр Ленинский районунан. Мына ушул эми ал киши ушу ак ниетти ойлоп тапкан жигит да. Мына ошону кайрадан бүгүн эметип атканы кандай деп түшүнсө болот. Эми бул эмеде баягы ортогон звенолордун кылганы. Дагы бийлик 3 күндө башталган.
кийин Жээнбековдун учурунда чечилген жок. Чечилген жок. Азыр дагы эле чечилбей. Азыр дагы эле чечилбей келатат да. Ошол эле вечерний Бишкектики деле эмгиче Вечерний Бишкек берилелик. Мына ушунун баардыгы лакмусовый бумага Анарым мырза. Ушу далил болуп атат да. Ортодогу аппарат ошол эле ойдон калды. Бийлик алмашкан менен ортодогу баягы эмне деп коет, мен катуу айтып атам, мите курттар ошол эле ойдон калып атат. Анан алар эптеп азыркы бийликке ылайыкташып алды. Азыркы бийликке жакканга аракет кылып, анан кошомат кылып, башка кылып, ошолор эле аракет кылып атат. Анан эми ушул ортону мына мисалы Саакашвили келгенде, Михаил Саакашвили келгенде, ушул орто менен баарын алмаштырганда, баарын тазалаганда, мына ушундай реформа башта жүрүп атат көп жагынан. Коргонуу жагынан мен айтып кеттим, башка жагынан, эми ушул жагынан эми орто звенону да тазалаш керек. Анткени орто звенонун баардыгы чирип кетти, анткени илгертен бери келаткандар. Мына азыр ошол эле Акаевдин ушунда иштеген юристтердин баары, юристтер азыр дагы иштеп атат. Мына ошол ак үйдө ошол погода кылып атат, мыйзамдарды, массалык маалымат каражаттар жөнүндө мыйзамды иштеп чыгып мына салды. Жанагы НКОлор жөнүндө, чет элдик эме агент жөнүндө мыйзамды иштеп койду. Мына ошол азыр президентти жаманатты кылып атат ошолордун баары. Тышкы таасири бар сыяктуу, анткени Россиянын эмеси менен үлгүсү менен жазып атпайбы ошол жанагы маалымат каражаттар боюнча чет элдик агент деген эменин баары кээ бир эксперттер айтып атпайбы, жөн эле көчүрүп салыптыр, Россия дегенди Кыргызстан менен алмаштырып коюптур деп. Кантип ушул ортоңку эмени, катмарды оңдош керек? Эми мунун баарын конкурс кылыш керек. Эң биринчи мына азыр көп жерлерде конкурска азыр жана ротация да жакшы болду. Мына акимдерди ротация кылып атат. Бу дагы жакшы көрүнүш. Мисалы жакшы жагына унутуп кеттирмин айтайын. Жана губернаторлорду ротация кылып атат, акимдер, сотторду да ротация кылды. Мына ушул президент Жапаровдун көп жакшы жактары мына бул ротация маселеси. Көп маселе мисалы айрыкча акимдерди ротация кылып, түндүктүн акимдери түштүккө барганы жакшы да мисалы. Ал эми жанагы ортоңку звенону тазалаш үчүн бул деген воля керек. Бул жерде чыныгы эме керек, эрк керек. Бүт баарын аттестациядан өткөрүш керек, конкурстан өткөрүш керек, атайын комиссиялар түзүлүш керек, алардын иштери текшерилиш керек, бүт өмүр баянын карап чыгыш керек. Атайын комиссия, атактуу, даңктуу адистердин комиссия түзүлүп, ошол орто звенолорду боюнча атайын конкурстар жүргүзүш керек. Анан татынакай чет мамлекеттен бүткөн балдар бар бизде, билимдүү, тилдерди билет. Көп өлкөлөрдө кыдырган. Мына азыр биздин мигранттардын арасында канчалаган адамда жигиттер келбей жүрөт бияка айлык аз деп тура. Ошол жигиттер тартыш керек бияка. Тартыш керек ошо мисалы Америкада, Европада, Англияда канча мамлекеттерде иштеп жүрүшөт. Билеген генеральный директор болуп жүрүшөт, президент болуп жүрүшөт кээ бир компаниялардын. Бүт бардык дүйнөлүк мыйзамдардын баарын билишет. Ошолордун баарын алып келиш керек. Анан баягы эле Акаевдин убагында отургандар ошолор эле азыр погода кылып атат. Мына дагы бир кайталайын. Бул өзүм туура эмес да, ачык айтып. Анан баягылар кошомат кылган үйрөнүп алыптыр, алар жакканды үйрөнүп алыптыр, бүт баарын өздөштүргөн да. Анан азыркы бийликке ылайыктуу болуп калат экен канча ким. Ошол бул жакшы эмес да. Наоборот, президентибиз азыр, президент Садыр Нурбек, ким мактап келсе, кууп чыгыш керек. Ким сындап келсе, сындап пикирин жүрөп айтса, отур менин жаныма. Отур мына, туура. Сен көрөлү мына. А ким мактап келгендердин баарын эле. Мисалы мен президентке айттым. Мен дедим, сиз иштеп турганда мен айтып турам, кемчилигин айтып. Анткени мен тууган күйдүрүп айтат дейт. Мен айтпасам ким айтат? Сизге күйгөн адаммын дедим, айтып турам. А сиз кеткенден кийин эми 5 жылдан кийинби, 10 жылдан кийинби, баягы мөөнөтүңүз бүтүп, качан кеткенден кийин сиз менен болом мен. Ошол эле Камчы Кыдыршаевич менен да айтам. Ага жакында Кудай берсе кирип калсам. Ага шишет мен дайыма. Анткени биз бетке айткан сөздүн зары жок деп кыргыздар айткан. Эч качан бетке айтсаң зары жок. Бирок жаман ой жок. Жаман ой жок. Мына бул чоң бир маселе бар. Демократия жакшы, карманыш керек, бирок ал үчүн ошол демократиянын чегинен чыгып кетпеш үчүн бийлик да күчтүү болуш керек. Ар бир мыйзам, ар бир тепкичинде, ар бир баскычында туура аткарылгандай. А ошолор аткарылбай калып, бошоңдоп калганда, чаржайып болуп кеткенде, кайра калыбына келтирүү өтө кыйын. Мамлекеттик ишти мисалы үчүн. Ошон үчүн мүмкүн катуу бир тартип орнотуп, анан мына Кытай көрсөтүп атпайбы мисалы. Ушундай нерсени бирсиге көңүл буруш керек го. Бир чети. Экинчи жагынан баары эле оюна келгенди эмете бергенде албетте ал жакшылыкка алып келбейт го, бирок мыйзамдын чегинде болуп, тартип болгону жакшы. Мүмкүн ошону кандайдыр бир ченемде жазап, бир ошону көздөп жазап атышканы болушу мүмкүн. Бизде убакыт, сиздин оюңуз кандай? Бизде убакыт бир мүнөт, 2 мүнөт калыптыр.
эми ушул сиз айткандай ушундай бир азыр жана Ли Куан Юнун Сингапурдун президентин ошонун методуна салган өңдүү мага көрүнүп атат. Бирок ал киши ошо демократияны кыскан менен, кандайдыр куугунтук кылып антиминтип кыскан менен ал өзүнүн ишин баардык жактан тазалап кеткен да. Анан азыркы президентибиз дагы командасы баардык иште ачык, таза алып кетсе дагы, анда бүт баардыгы жанагы кысылган, муунтулгандардын баардыгы акталып калат деген оюм бар да. Мен ойлойм, булар таза алып кетет деген чоң үмүтүм бар. Баарын ачык кылсын. Жанагы келип аткан акчалардын баардыгы, кустурулуп аткан акчалардын баардыгы, Көлбаевден түшүп аткан акчанын баардыгы, башка мүлктөрдүн баары, ошонун баардыгын элге ачык чыгарсын да. Бүт баары ачык болсо, түшүп бүт баарын ачык иштесе, прозрачно кылса. Аны ошондо мен ойлойм, мындай элдер туура түшүнөт. Булар демократияны кандайдыр бир деңгээлде момундай муунткан сыяктуу болгон менен көрсө баардыгы мамлекеттин кызыкчылыгына жумшалып аткан турбайбы деп эл да туура түшүнөт. Ли Куан Юнун артыкчылыгы эмне? Канчалык муунткан менен ал, башка адамдар муунткан менен ал бүт ошонун баардыгын элдин кызыкчылыгына жумшаган да. Анан эл ошону үчүн туура түшүнүп кечирген. Канчалык катуу болсо дагы бийлик. Катуу болсо да кечирген да. Бул бийлик дагы катуу болушун деле мен каалабайм. Бирок ушунун баардыгы эгерде кандай ушундай саясат улана турган болсо, анда бүт баардыгы прозрачный болсо, акталып кетет. Маалымат көп жетпейт. Ачык бул купуя сыр деп айтпай коюшат. Ушул жагынан ачык болуп, мынакей көрдүңөрбү деп баарын көрсөтсө, эл деле мына көрсө бекер эле эметип аткан эмес турбайбы? Мына ушунун баардыгы көрсө, моундай объекттерди курулуп аткан экен, мына бюджет толду, башка кыл деп эл да туура түшүнөт деп ойлойм. Ошон үчүн мен ойлойм, мына бүгүн деле 7-каналдын жамаатына ыраазычылыгымды билдирем. 7-каналда азыр бийлик менен иштешип атат, бийликтин саясатын жакшы жагын айтып атат. Ошон үчүн 7-каналда мына биздей адамдарды чакырып атканы мына президент кабыл алды, тиги жетекчилер кабыл алып атат. Мына мен демократиянын башында турам, мен дагы жалгыз келген жокмун, демократтардын атынан келип атам. Анан мен сыяктуу адамдарды кабыл алып аткандан кийин, анан 7-каналга чыгып аткандан кийин, Кыргызстанда демократия бар деп түшүнсө болот. Бир четинен. Бир четинен жанагындай камалгандарды көрүп туруп кабатырланабыз. Эмне болуп кайсы заманга баратабыз деп. Бир чети, бизди кабыл алып аткандан кийин демократия бар го. Кудайга шүгүр, эми булар ошол жол менен кетет го деген үмүт бар да. Рахмат сизге. Бизде конокто адам укуктарын коргоочу Турсунбек Акунов болду. Азыр консолидация жана диалог кыймылынын КДКнын төрагасы. Рахмат сизге. Рахмат силерге да. Саламат болуңуздар.